بسم الله الرحمن الرحيم. Анас ибн Малик радиаллаху анху айтат: "Талабул халали важибун ала кулли муслим". Мусулман адам, демек, кесип кылыш керек, жумуш кылыш керек, бирөөдөн суранбаш керек. Ошондуктан пайгамбарыбыз айтып атат: адалдан ырыскыны талап кылуу ар бир мусулмандын мойнундагы важип деген сөздү айтып атат. Милдеттүү түрдө адам баласы адалдан өзү тамак аш таап жеш керек. Айша радиаллаху анха айтат: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Ман амса мин амалихи амса магфуран лаху". Ким өзүнүн маңдай тери менен кесип кылып иштеп күндү кеч киргизсе, өзүнүн маңдай тери менен кесип кылып иштеп кеч киргизсе, анда амса магфуран лаху, ал күнөөлөрү кечирилген абалда кеч киргизет дейт. Ким кечке чейин өз маңдай тери менен иштесе, адал ырыскы кылып, демек, ал күнөөлөрү кечирилген абалда болот дейт.